биз азыр социалдык тармак убагында жашайбыз. Аябай көп кос обложка бар да, потому что баары эле бүт барыңкы эле жакшы, меники эле жаман деген нерсе ой кээ бирде пайда болушу мүмкүн да. Көрүүчүлөр медиа сабаттуулукту үйрөнүш үчүн мисалы сизде болуп дебат аркылуу келишет. Для того, чтобы понять позицию за или против, тебе надо провести анализ. А как ты проводишь анализ, да? Обратно же кайра эле медиага келебиз да, сен болсо ошол жакта карап да, кандай маалымат бар экенин ошолорду салыштырып, анан пикирлерди, аргументтерди чыгарасың да. Жаштар жөнүндө аябай көп стереотиптер бар да. Мисалы эйджизм деген нерсе бар болуш керек да, когда кичине жаштардын үнү болсо мындай несерьезный деп эсептешет да. Социалдык тармактарда, медиада болсо бир кесипке аябай хайп болуп баштайт да. Мисалы азыркы учурда IT тармагы аябай хайп болуп кетти. Өзүңө ошо нетворкинг тажрыйба топтогон бул маанилүү экен. Мектепте жакшы окуучумун, ошондуктан менде ОРТде жогору эле балл болгон. Канча балл болду? 207 балл алган болчумун. Алтын сертификатка аз эле калыптыр да. Салам достор, менин атым Атай, 3-2 долбоордун мүчөсү болуп саналам. Бүгүн бизде подкастта Бегимай курбум. Бегимай өзүнүн мектепте окуп жүргөн тажрыйбасы менен, мектепти аяктап аткандагы тажрыйбасы менен, кесипти тандоодогу тажрыйбасы менен бөлүшөт. Бегимай өзүңдү кененирээк тааныштырып, ушул 10-11 класстагы ошо ОРТ, ЖРТга тапшырып атканда убакыт жөнүндө айтып берсең. Рахмат Атай, чакырганыңыз үчүн. Мен биринчиден өзүм жөнүндө айтып кетейин. Менин атым Бегимай. Мен Idea Борбордук Азия командасында долбоорлор менен иштейм, жаштар менен. Жана болсо студенттик кезимде дебат менен аябай алектенчимин да. Өзүмдүн жолум жөнүндө айтып кетсем, өзүмдүн кандай кыйынчылыктар менен жолугушкам жөнүндө айтып кетсем, 10-11 класстарда мен жаңы эле өзүмдү аябай потеряно мындай жоголуп кеткендей сезгенмин да. Анткени болсо аябай көп жоопкерчилик ушул убакытта келет. Анткени болсо сен школду, мектепти бүтүп атасың, эми болсо экинчи кадам аябай мындай серьезный кадам келатат депчи. Анткени кесип тандоо. Анткени болсо кесиптен менин жашоом болсо аябай өзгөрүлөт. Анан бүт жашоом болсо ошо кесиптен кесипке таасир алат деп ойлогом да. Бирок эң негизгиси аябай стресс болгом. Анткени болсо ошол убакыттарда ата-энемден дагы, мен болсо ошо үй бүлөмдөн аябай көп давление дагы кетиши мүмкүн. Бирок азыркы учурда ар бир үй бүлөдө деле бар болуш керек. Сен болсо албетте эң негизги врач бол же юрист бол да. Анткени болсо бул аябай турам кесиптер деген же мисалы интернетте бизге аябай көп трансляция болот да, медиа тарапта болсо ушундай кесиптер жакшы, мындай кесиптер анча деле эмес деген нерселер бар да. Анан сен ойлонуп баштайсың. Мен кайсы кесипти тандаш керекмин? Мен бул жашоодо вообще киммин да? Кандай тандоо кылыш керекмин деп аябай стресс болосуң. Анткени болсо сенде окуу бар, азыркы учурда ЖРТ бар, анан болсо кесип бар депчи. Анткени бир ката кетирсем, жашоом баары жаман болуп калат депчи. Бирок андай ой болсо негизинде анча жакшы эмес. Анткени болсо биз кишибиз, анан болсо адамбыз да. Анан биздин болсо ар бирибиздин өзүбүздүн тандоолорубуз болот да. Кээ бирде болсо тандоолор кээ бирде биз каталарды да кылышы мүмкүнбүз, бирок бул каталар бизге башка жол да көрсөтүшү мүмкүн да. Аябай жакшы ойлорду айттыңыз. Негизи жанагы ата-эне тараптан, популярдуу кесип тараптан, орусча айтканда успешный успех дагы ошол мектепте окуп жүргөндө сизге кайсы жакшы көргөн сабактарыңыз болду эле же кесип тандаганда кантип тандадыңыз эле, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Аябай ошол убактарга кайра когда возвращаюсь, ойлонуп калам да, аябай влияние бар экенчи. Анткени болсо сен еще неокрепший подростоксуң да ушул убакыттачы. Анан болсо сен жөн эле трендтерге көз саласың да. Тренд. Анткени болсо менин мисалы мектеп бүтүрүп жаткан убакытта болсо реклама аябай популярдуу болчу да. Ошондуктан баары эле рекламага барчу. Анткени болсо бул профессия будущего деп. Мен да ошо трендтерге, мен да ошондой болгум келет. Мен я хочу быть в моде, да, я хочу быть в тренде деп туруп эле. Азыр мен болсо экзамендерди берем, анан болсо ошол жака тапшырам деп ойлогом да. Анан по сути случайность болуп калды. Анткени болсо мен өзүм эч кандай анализ кылган эмесмин да ошол убактачы. Бул кесип мага керекпи, кереги жокпу, мен ошол жакта игилик таба аламбы, мен жүрөгүмө жакынбы деген нерселер жок болчу да. Ошондуктан как будто все просто по течению да. Вот аябай мен ОРТга аябай даярдангам. Анткени болсо ар бир тараптан болсо ОРТ эң негизги деп айтылчу.
бирок кечиресиз, ошо ЖРТ ОРТдан канча балл алдыңыз эле жана кантип даярдандыңыз эле? Бизде болсо ошо ОРТге даярдануучу курстар бар болчу. Мен болсо 1-2 ай ОРТ калганда болсо ойлонуп баштадым, аябай жакшы даярданыш керек деп. Ошондуктан болсо мен курстарды посвящать этип баштадым. Анан ОРТде школда вообще аябай мектепте жакшы окуучумун. Ошондуктан менде ОРТде жогору эле балл болгон. Канча балл болду? 207 балл алган болчумун. Алтын сертификатка аз эле калыптыр да. Ошол жөнүндө айтып кетсем, мен окуям жөнүндө менде 2 эле тандоо болчу да башымдачы. Мындай ойлонгом мен болсо азыр мектепти бүтөм, ОРТны болсо мен болсо золотой сертификат кылыш керекмин. Биринчи тандоом. Экинчи болсо мен болсо за границу кетип калам, бир экзамендерди тапшырам. Анан болсо ошо 2 эле тандоом бар депчи. Же алтын сертификат же болбосо чет элкөгө кетет. Чет элкөгө деп. Ушул нерсенин баары болуп атканда мындай өзүңүздүн дилиңизде өзүңүзгө жаккан нерселерге кызыгып ошолорго көңүл бурган убакыт болду беле, же ушул эки эле ой сизге мындай башыңызга келип, башыңыздан чыкпай койду, могу чет элкөгө кетем деген, анан алтын сертификат алуу деген? Ошо эки эле ой болду, анткени болсо мен башка эч кандай варианттарды, альтернативалар көргөн эмесмин. Ошентип 207 вот примерно ошондой диапазондо алгам. Золотой сертификатка где-то 10 балл жетпей калды да. Экинчи чет өлкөгө болсо мен тапшырып аткан жылдар болсо квоталар азыраак болуп калып, университетке, который я хотела, жетпей алган үчүн аяка дагы өтпөй калдым да. Ошондой тандоо болуп калды. Анан получается биринчи тандоого да жете албай койдум, экинчи максатка да жете албай койдум да. Анан эмне кылам деп ойлондум. Анан болсо университеттерди анализдеп, бизде болсо бюджет тарабынан болсо анча көп эмес да возможностьтар. Мисалы КНУда бар мындай ограниченный кесиптерге, же Манаста да бар да. Орундарбы сиз? Орундар именно бюджеткечи. Бюджетке. Меники болсо эң негизгиси болсо бюджетке тапшырам деген болчу. Анткени болсо үй бүлөмдүн мүмкүнчүлүктөрү жок болчу, чтобы контрактты оплачивать эткенге. Ошол үчүн эң негизгиси мен болсо бюджетке тапшырам, ошол деп ойлогом да. Ошентип мен эрте бүткөм, школдо болсо эртерээк барып 16 жашта болчумун. Ошондуктан эме деп ойлодум. Мисалы эмки жылы анда мен перепоступление кылам, то есть кайра башынан ОРТ сдавать. Кайра башынан ОРТ тапшырып, кайра башынан тапшырып көрөм деп. Кайра эле алтын сертификат алам деп, же чет элкөгө кетем деп. Ошол ойдон вообще кетпей койдум да. Анан бир жыл эмне кылам деп, gap year деген нерсе бар го, когда бир жыл мисалы болсо сен академический деген нерсе бар. Ошондой кылам деп, бирок чтобы время зря не терять, мен болсо Манас университетин тандадым. Бир жыл хотя бы тилдерди үйрөнөйүн депчи. Ошо жака тапшырдым. Аякта болсо ички экзамендер бар, ошол жака тапшырып, получается, ошол убакта реклама факультетине попадать этип калдым. РИСО, мындай рекламный отдел. Рекламный отдел, ошол жака барып калдым. Андан кийин болсо бир жыл жөн эле окуп турам, анан болсо эмки жылы перепоступать буду да, жанагы ОРТны сдавать этем деп. Анан ошентип Манаста болуп калдым 16 жашымда. Ушинтип ушул эки чет өлкөгө кетем же болбосо алтын сертификат алам деген эки ой менен акыры келип, сиз рекламный отделга Манас университетине келдиңиз. Эми ушул университет сизге кандай тажрыйба берди? Университеттен сиз эмнени үйрөнүп алдыңыз? Анан дебатка кантип келдиңиз? Балким ошол университет сизге түрткү бердиби? Кандай жолдорду ачып берди? Ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Ооба, эң кызыктуу ошол жерден башталат. Анткени болсо мен сизге айткандай эле, мен бир эле жыл ошол жакта окуйм деп ойлодум да. Жөн эле өзүм үчүн эле бир жыл окуп турам, анан болсо кайра эле башка жака кетем деп ойлогом да. Анан университетке келип бир жыл эмне кылам, тил биринчи жылда манасы жалаң тил үйрөнөсүң да. Анан ар бир университетте ар кандай клубтар бар. Мисалы журналисттик клубтар бар, Инактус бар, дебаты бар. Мен болсо жөн эле убакытымды жөн эле кетирбейин деп не болот деп туруп дебатка бардым. Биринчи күнү карап көрөйүн деп. Барып туруп, любовь с первого взгляда деген бар го, ошол сразу түшүнө баштадым да. Вау, ошол жер мен үчүн аябай сонун нерсе. Ооба. Анткени болсо ошол жакта кишилер кандай, мен аябай стеснительный бир кыз болчумун да школ кезиндечи. Эч качан болсо ачылган эмессиз. Ачылган эмесмин. Ооба, мындай айтканда интроверт. Интроверт болчумун, ооба. Аябай өзүмчө эле жүрүп эле, эч ким менен сүйлөшпөй, перед сценой выступать этип же мондай подкасттарда сүйлөгөн деген нерсе ой вообще эч качан жок болчу да. Анткени эч кандай өзүм күчүмө мындай ишенчү эмесмин да. Анан дебатыга барып карасам, аякта менде эле жаштар, мен менен эле тең жаштар.
сценага чыгып ушунчалык сонун речтер менен сүйлөп аябай өзүлөрүнө ишенген адамдар болуп, мен карап, вау, мен да ушундай болгум келип атат деп, мен ошол жака барам дедим. Өзүмө экинчи максат коюп алдым. Башында айтып атпамынбы, бир максат либо за границу, либо ОРТ депчи. Азыр болсо дебат болуп калды. Мен ошол жака барам деп өзүмө максат койдум. Анан аябай зона комфортадан чыгасың дебатта, анткени болсо сен болсо биринчи жаңы вот аябай стеснительный болгондо, мындай өзүңө закрытый болгону менен дебаты деген нерсе акта болсо сен выступление менен заниматься этесиң, жана аргументация, критикалык ой деген нерсе болот да. Ошол жерден болсо эң негизги мен эмнени үйрөндүм, бул критикалык анализ деген нерсе да, критикага ар бир нерсени жүрүтүү дегенчи. Анткени болсо мурун болсо айткандай эле, мен оюмда вот эки эле мисалы тандоо бар, башка эч кандай нерсе деген жок нерсе. Демек мунда дебаттар сизге башында сиз мындай интроверт болсоз, бул сиздин мындай бир ораторлук жагыңызды ачып, бир мындай интроверттен экстраверт болууга мындай жардам берип туруп түрткөрүптүр. Ал эми дебат болсо бул жана айтып бердиңиз, аргументация, критикалык ой жүгүртүү, мисалы эле медиадагы көрүп жаткан видеолорду, маалыматтарга суроо берип, эмнеге, эмне үчүн, ким, ушул суроолорду берип, мындай бир факт-чекинг кылууга дагы мындай дебат түрткү берген окшойт, Ооба, туптуура айтасыз. Анткени болсо дебатта ар кандай тема болушу мүмкүн да, мындай социалдык темадан баштап политикалык тема боюнча же экономикалык тема, финансы боюнча ар бир тема сага 15 эле мүнөт берилет даярданууга. Анан сен болсо ар бир интернетте болсо бүт интернет менен көп иштейсиң да. Анткени болсо карап чыгыш керексиң да, кандай маалымат бар, бул статьялар эмне жөнүндө экен, азыркы учурда кандай абал бар да, кандай трендтер бар, эмне үчүн мындай причиналарды, себептерди издеп баштайсың да. Ошондуктан ооба, туптуура айтасыз, медиа грамотность деген нерсе чыкты, медиа сабаттуулук. Анткени болсо мурунку учурда мисалы сен бир маалыматты көрөсүң да, сен өзүң лентаңда же Facebook'та караганда жөн эле карайсың, ушундай окшойт деп ойлойсуң да. Бирок дебаттан кийин сен мындай эсептеп баштайсың да, сен ар бир нерсени көргөндө ар дайым талдаш керексиң. Анткени болсо эч качан мындай 100% чындык нерсе жок да, чындык нерсе жок. Сен өзүңө өз чындыгыңды түзө аласың. Ал үчүн эмне керек да? Анализ керек да, талдоо керек. Анткени болсо сен бир маалыматты көргөндө бул маалыматка ар кандай көз караштар бар туурабы? Ар кандай позициялар бар, ар кандай маалыматты издегенде ошол жактан карап чыгасың да. Дебатта бул болсо симуляциондук оюн болуп атпайбы? Сен болсо либо каршы, либо за выступать этесиң да, мисалы любой бир темагачы. Сен болсо за же против выступать этиш үчүн талдаш керексиң да. Ошо бүт интернеттен талдап, мындай критикалык ой жүгүртүп, суроо берип, мисалы биздин доор эмес, байыркы мисалы интернет өнүгө электеги доорлордо дебаттар башкача болчу. Азыр болсо биздин технология өнүгүүсү менен, интернет пайда болуусу менен, соцсеттер пайда болушу менен, соц тармактар, азыр дебаттар медиа сабаттуулук менен тыгыз байланышта. Мындайча айтканда, сен жакшы кыйын дебатер болуш үчүн сен ошол эле убакта аябай медиа сабаттуулуктуу болушуң керек. Сиз ушул негизи эле дебаттын системасын мектептерге же болбосо чоң окуу жайлардагы деңгээлине кандай карайсыз? Кандай баалай аласыз? Бизде болсо дебаттык клубтар кээ бир школдо, мектептерде бар. Мисалы там аймактарда азыраак да. Анткени болсо мектептерде мындай клубтар болсо өз мектеп окуучулардын инициативасы обычно болот да, же ар кандай долбоор боюнча болот. Бул аябай мындай полезный навык деп эсептейм, кичинекей кезиңен эле. Анткени болсо өз ой пикириңди түзүш үчүн сага болсо кандайдыр бир навыктар керек да. Эркин сүйлөп, эркин айтып, оюңду толук айтышчу да. Мисалы бизде азыркы учурда жаштарга, биз жаштар уюмубузго көп басмырлоо бар да. Анткени болсо биздин кээ бирде сөзүбүздү угушпайт да, же мисалы серьезно карашпайт да. Анткени болсо кээ бирде бизде даже мүмкүнчүлүк жок да, биздин өзүбүздүн оюбузду айтуугачы. Ошондуктан ошо дебаттык нерсе бизге болсо мындай сөз эркиндиги деген нерсе берет да, өзүнүн ой жүгүртүү же мындай
коркпогонго мындай эме түрткү берет сиз айткандай элечи. Дебаттар жакшы дебатер бул ошондо мындай медиа мейкиндикте, интернетте, соц тармактарда маалыматты окуурдун алдында суроо берип, маалыматты мындай талдаганды билген киши, адам, специалист, эксперт. Сиз медиа сабаттуулукка дебат аркылуу келдиңизби же ага чейин эле уже мындай интернетте мындай маалыматты талдаганды билчү элесиз? Дебаттар баштала элек да анчалык талдаганды билчү эмесмин. Анткени болсо дебаттар ошо түрткү берди. Анткени ошол жакта дебатта болсо мындай инструмент чыгат да. Сен болсо критикалык ой деп айтып атабыз го, жанатан бери сүйлөшүп атабыз. Критикалык ой бул эмне вообще да? Биз ошону айтып кетели. Мисалы бир суроо бар да. Ошо биздин жашообузда көп суроолор чыгат да. Кээ мындай түшүнүктөр бар да, мисалы кээ позиция бар да, ошолорго болсо биз кантип критикалык ой менен эмеш керекпиз. Биз суроолорду бериш керекпиз ошол нерсегечи. Каяктан чыкты, эмнеге мындай ойлор пайда болду, кандай историкалык факттар бар да. Биз башка мисалы өлкөлөр менен салыштырсак кандай опыт, тажрыйба болгон деген нерсечи. Ар бир нерсеге биз болсо талдоо кылыш үчүн ошо критикалык ой да. Биз эч качан бир маалыматты көргөндө 100% согласие болуп мындай макул болбош керекпиз да. Анткени болсо бул маалыматты дагы киши жазган силерге окшогон элечи. Бирок ошону болсо ар бир кишинин биз айтканда ар кандай пикири бар да. Сиздин пикириңиз пайда болгонго ошо мындай симбиоз чыгат да, аргас пикирлерден. Ошол жакта сиз дебатта болсо мисалы бир сизде позиция чыгат да турабы, мындай мисалы сиз сценага чыгып бир тема үчүн за чыгасыз да. Мисалы болсо там представим мындай тема, то что видео игралар болсо биздин психикага жаман таасири бар деген нерсе. Ушундай резолюция чыкты. Бар, получается, позиция, которая правительствонуку бул туура деп айткан, оппозиция болсо туура эмес деп айтып атат да. Сен акта тандабайсың, мисалы мен правительство болгум келет, оппозиция болгум келет. Сен талдайсың, сен болсо, получается, случайным образом сага позиция попадать этет, а сен болсо даже сенин внутренний позицияң бир нерсе менен согласие болсо дагы, мисалы сен по твоему мнению, например, бул туура деп нерсе ошентип ойлойсуң да. Туура деп ойлойсуң. Бирок дебатта ушунчалык симуляционный играсы, то сенин болсо оюң болсо өзгөрүшү мүмкүн. Анткени болсо сен позицияң сен тандабаган үчүн болсо талдап баштайсың да, кандай нерседен чыгат экен. Сен конечная цель, получается, дебатов, если я чуть по-русски заговорю, да, получается в том, что ты не выбираешь позицию, которая попадается тебе на дебатах, даже твоя позиция, если не совпадает с твоей личной позицией, это может меняться. Что означает, что для того, чтобы понять позицию за или против, тебе надо провести анализ. А как ты проводишь анализ, да? Обратно же кайрыле медиага келебиз, да, сен болсо ошол жакта карап, да, кандай маалымат бар экенин, ошолорду салыштырып, анан пикирлерди, аргументтерди чыгарасың, да. Сиз жанагы симуляционный оюндар мисалында жакшы мисал келтирдиңиз. Жанагы өзүң позицияң бир жак менен, бир позиция менен дал келип атса дагы, сага жакын болсо дагы, сен ошол позицияңды, ошол жакты мындай суроолорду берип, ага күмөн санап, мындайча айтканда маалыматты факт-чекинг, текшерүү ыкмасы менен. Азыр болсо ошол медиа сабаттуулук негизи эле ар бир жаран, ар бир кесиптин ээси медиа сабаттуулук болуш керекпи? Жана анын мааниси, ролу кандай? Бул жакта ооба медиа сабаттуулук не только кесипке, ар бир адам үчүн в принципе аябай пайдалуу нерсе деп эсептейм. Анткени болсо мен сага айтып кеткендей эле башында тренд деген нерсе бар. Мисалы болсо кээ социалдык тармактарда, медиада болсо бир кесипке аябай хайп болуп баштайт да. Мисалы азыркы учурда IT тармагы аябай хайп болуп кетти. Ар бир жакта, бүт жакта айтышат, IT болсоң, сен болсо аябай ийгиликтүү болосуң, сен $1 миллион табасың, Балиде барып, ошол жакта болсо островтордо жашап, вообще будешь супер бай болосуң деген. Успешный успех. Успешный успех болосуң деген ушундай нарратив бизге ушундай ойду социалдык тармактар сатып атат. Ошондуктан ар бир канча мектептер, IT школдор бүт жакта болсо аябай популярдуу болуп баштады. Ошону көрүп, мисалы сен ошону көрүп бары болсо, мен дагы IT болом. Мен дагы азыр болсо барып Балиде $1 миллион табам деп ойлошот да. Бирок өзүңө суроо бербейсиң да. Мындай мисалы мен барганда, да, бул мага
ылайыктуу, мен болсо точно ошол менен заниматься хочу ли я, да, потому что мен болсо өзүмдүн тажрыйбамда мен IT компанияда да иштеп кеткем. Ошол жакта болсо көптөгөн студенттер келишет, мен IT болом деп, бирок болсо талдашпайт да башындачы. Мен болсо суроо беришпейт, эмнеге келдим, менин күчүм жетеби, улантып кете аламбы деп мындай суроолорду бербейли мындай эле келип алышат. Ооба, суроолорду беришет өзүнө. Жанагы успештин артын куып алып. Ооба, анткени алар болсо, мен барсам эле бир заматта эле болсо мен болсо аябай ушу ийгиликтүү болуп калам деп ишенишет да. Бирок келип туруп реальностька наступать этесиң да. Анткени болсо аякта биринчиден желание болуш керек, экинчиден сен жүрөгүңө жакын кесип болуш керек да. Үчүнчүдөн болсо бул аябай эмгек деген нерсе бар да. Аякта болсо аябай берилип иштеш керексиң да. Ошо көптөгөн миллион кишилерден ITден чыккандардын болсо баргандардын только где-то 10%, мен точно статистика айтпайм, ийгиликке жетишет да. Көбүнчөлөр болсо канаттары сынып калат да башында элечи. Мен болсо ошол жанагы 10% деп атпайсызбы, 10% эле калат деп, алар кандай бир өзүндө бир орусча айтканда навыктар барбы, жаны кандай, ушуну кеңирээк айтып берсеңиз. Ушундай болуш керек. Кээ бир кишилердин болсо биз айтып кеткендей, бизде мындай стереотип бар да, то что мындай 25, бизде особенно Кыргызстанда 23-25ке келгенде мен точно кесибим болуш керек, мен аябай ийгиликтүү болуш керекмин дегенчи. Бирок ар бирдин өзүнүн жолу бар да, башында айтып кеттик. Кээ бирлер болсо ошо 15-16 жашында эле түшүнүп калышат да, мен болсо IT специалист болом, анткени болсо мен кичинекей кезимден эле болсо компьютерге жакын болчумун депчи. Кичинекей кезимден эле болсо ошо оюндарды кылып, бир нерселерди чийинтетип да, вот программаларды жазып өзүм кызыкчумун депчи. Багытын тандап алышат. Ооба, то есть близко к душе это уже лежало с детства, да. А кээ болсо просто оболочкасын, жанагы оберткасын сатып алышат, то что бул аябай ийгиликтүү деп, бирок навыктар мисалы болушу мүмкүн эмес да. Ошондуктан барып алышат, ошо трендтерге следовать этип, бирок баргандан кийин канчалык эмгек аякта бар экенин жана мага не подходит деп канаттары сынып калышат. Демек, сиздин оюңузду жыйынтыктап кетсек, мындай трендтин артын кубалабай, успешный успехтин мындай артын да башка жактарын карап талдаганды да билиш керек экен. Неге дегенде, ошол эле IT специалист, мындай миллиондогон акчалар тапкан специалист, ал жөн эле аны таап калган жок да, ага көп эмгек кылды, окуду. Балким мектепте окуп атканда ал мектепте мындай жөнөкөй сабактарын калтырып, компьютер алдында көп убакыт өткөргөн, Азыр болсо ошол актуалдуу профессиялар жөнүндө, актуалдуу мындай кесиптер жөнүндө сүйлөшө кетсек, мугалимдер, врачтар, мындайча айтканда, салттуу кесиптин ээлери, алар мондай англисче айтканда soft skill деп коет го. Ошолорго ээ болуш керекпи, жана медиа сабаттуулуктагы алардын мындай кесибине кандай мындай таасир этет? Мен айтып кеткендей эле, бул болсо ар бир киши медиа сабаттуулук болсо өзүнө аябай көп пайдасы чыгат деп ишенем. Ошондуктан бизде азыркы учурда биз социалдык тармак кылымында жашайбыз, туурабы? Ар бир нерсе бул потребление. Биз социалдык тармактардын потребительдерибиз. Анан болсо жасоочулар бар да социалдык тармактарда. Ошондуктан ар бир кесипте сен мугалимсиңби, сен башка бир кесип менен алектенесиңби, ар дайым болсо сабаттуулук, медиа сабаттуулук болуш керек. Анткени болсо бир кесип ордунда турбайт да, развитие болот да, прогресс болот, трендтер өзгөрүлөт. Мисалы биз кээ система образования бар да, который 20 жыл мурун бар болчу да. Анан ошол эле система образования болсо азыркы учурда применять этишет да. Анан таң калыч болуп, эмнеге биздин студенттер азыр эчтеке түшүнбөй атат деп суроолорду берип калышат да. Анткени кайра эле талдоо жок болчу. Ошо медиа сабаттуулук жок. Анан болсо дагы бул мындайча айтканда сабак түрүндө берилбейт да. Бул мындайча көбүркүлөр медиа сабаттуулукту үйрөнүш үчүн мисалы сизде болуп дебат аркылуу келишет. Көбүркүлөр ошо интернет менен мындай маалымат менен көп иштеген адамдар келет деп ойлойм да. Анан дебаттар менен медиа сабаттуулуктун экөөнүн мындайча айтканда жана сиз айта кетсиз симбиоз депчи. Эгерде студент окуп аткан студент, өзүн издеп жаткан студент дебаттарга келип медиа сабаттуу болсо, ал
эркин сүйлөй алат экен да демек, мындай сөз эркин болот экен. Сиз ушул сөз эркиндигине оюңузду толук айтууга, мындай выступать эткенге, орусча айтканда, ушул дебат аркылуу жана медиа сабаттуулук аркылуу келдиңиз да. Ооба, сиз туура айтып кеттиңиз. Soft skill жөнүндө да кичине айтып кетсек да. Мындай уникалдык формула жок. Ушу кантип мен медиа сабаттуулук боло алам деген, бул негизги өзүнүн ар биринин өзүнүн жолу бар болуш керек да. Сиз айткандай эле, меники мисалы дебат болсо, башка бирөөнүкү просто кызыкчылык болуп өзү эле келип калды да. Кээ бирлердики болсо, мисалы журналистикага кичинекей кезинен аябай кызыккан болуу үчүн ошо медиа сабаттуулукка келди. Ар бирдин өзүнүн жолу бар. Бирок менин мисалы жолумда, тажрыйбам жөнүндө айтып кетсем, ооба, мисалы дебат мага ошо медиа сабаттуулук берди, критикалык ой деген нерсе. Экинчиден soft skill деген да. Анткени болсо биз университетте окуп кеткенде бизде болсо кесип үйрөтүшөт туурабы, кантип кесипти мисалы жакшы кылыш керекмин деп. Бирок болсо биз университет бүткөндөн кийин, жумушка баргандан кийин бул жалаң эле теория эмес, бизде болсо практикалык инструменттер болуш керек да. Мисалы кантип собеседованияда өзүмдү презентовать эте алам да. Же мисалы болсо мен презентация менен выступать эткенде кантип өзүмдү кантип, мисалы представим то, что мен торговляда иштеп атам да, кантип бир нерсени сата алам да, же маркетинг иштеп атсам кантип бир нерсени башкаларга жакшы оболочка кыла алам. Ошол нерселерди болсо дебатта не только сиз болсо ушундай стронг жанакыл мындай какие-то четкие навыки да, мындай профессиональныйларды алгандан тышкары сиз болсо ошо soft skill'ы да үйрөнөсүз да. Бул болсо выступление да перед публикой, презентация деген нерселер болушу мүмкүн. То есть, наверное, бул адаптация деген нерсе. Анткени болсо бизде, к сожалению, университетте мисалы жалаң эле мен вот парага сабактарга болсо 9-дан 1-ге чейин барам, болду, ошол менен эле жашасам болот деген эмес. Сиз болсо башкача дагы навыктарды прокачка кылсаңыз болот да. Анткени болсо реальный жашоого чыкканда болсо жалаң эле кесип, бул только наверное 20-20%, даже если не меньше, да, сизге пайдалуу болот. Эң негизгиси бул болсо практика. Бизде азыр эпоха как это, связей, да, мисалы коммуникация, нетворкинг. Да, нетворкинг, да, потому что башкалар менен болсо сиз туура таанышуу, да, туура болсо презентация кылуу деген нерселер болгондо сиз ийгиликке жетесиз да. Ошол үчүн ошондой эле прокачка менен заниматься этиш керек да. Анткени болсо сизде ар бир эле университетте, точнее көбүнчө университетте ар кандай клубтар бар. Кээ бирлер мисалы Enactus'ка барышат да, ошол жактан болсо проекттерди жазганды үйрөнүшөт да. Кээ бирлер болсо там волонтерство башташат да, там не знаю, Кызыл Ай фондуна барып параллельно да. Аяктан болсо тоже үйрөнүшөт коммуникация кылганды, кантип батыраак реагирование да. Кээ бирлер мисалы журналистикага барышат да. То есть меники дебат болсо ар биринин өз жолу бар. Просто унутпагыла да, то, что сиз реально жашоого келгенде болсо көп навыктар сизге жардам берет депчи. Кошулам, дагы айта кетсем, эме жанагы мисалы көркүлөр параларга эле барып, анан кээде кесибин алмаштырыш керек болот, керек болсо окуу жайын алмаштырышат, анан депрессия болуп, студенттер өзүн жоготуп, бирок ошого мындай чөгүп кетпей, депрессияга кирип кетпей, андан тышкары бир коомдук организацияларга, коомдук мисалы ошол эле дебаттар жана айтып кеткен бир нече организацияларга кызыгып, мындайча бир ыктыярчы катарында дагы, бирок өзүңө ошо нетворкинг тажрыйба топтогон бул маанилүү экен. Биринчи бөлүк сурооңо жооп берип кетсем, ооба, депрессия деген нерсе көп болот. Анткени болсо азыркы учур аябай азыркы заман болсо аябай современный заман да. Анткени болсо заманбап да. Мен башында эле биз сүйлөшүп кеткендей эле болсо, сен бир кесипти тандаганда бул приговор эмес да, это не клеймо, то что сен мисалы биринчи ошо 16-17 жаштагы бир киши өзүнө кесип тандап на всю жизнь деген клеймо болбош керек да. Сиз болсо өзүңүздүн максатыңызды любой возрастта тапсаңыз болот да. Потому что мисалы сиз болсо менде сонун бир окуя бар. Мен болсо курбум бар болчу, ал болсо кичинекей кезинен болсо аябай родители строгий болчу да. Сен болсо уже где-то наверное 8-9 класстарда айтканда сен экономист болосуң, точка. Выбора нет. Ошо жака барасың, биз сага университет тандадык. Сен болсо 5 жылдан ошо жакта бүтөсүң, анан экономист болуп бир банкта иштейсиң деген. Алдын ала чечип коюшкан. Естественно, кичинекей кыз болгондо болсо, алар болсо
не можешь сопротивляться родительскому слову и кетти ошо 5 жыл окуду, экономист болуп, даже 1 жыл иштеп көрдү и бир моментте щелчок и ойлоп туруп мен болсо экономист болгум келбейт атат, мен болсо башка бир профессия менен алектенгим келет деп туруп все бросила и айтиге кетип калды да. Вот ошол IT тарапка биз болсо аябай таң калып атканбыз, анткени болсо биз 1 курс университетти бүткөндө баарыбыз уже иштеп баштаганбыз ошо өзүбүздүн кесибибиз боюнча. Ал болсо 5 жылды кайра окуп чыккан. 5 жылды мен не все равно, мен болсо кайра башынан баарым баштайм деп туруп 2 жыл окуду айтиге. Вообще компьютерден чыкпай окуду да, вообще вот каждый день вот так, даже аны көрбөй калдык. Азыркы учурда аябай ийгиликтүү middle разработчица болуп кетти да. Аябай вот эркин, потому что ар бир странада болуп иштей алат да. Бул окуянын жыйынтыгы ар бир жашта болсо сизде щелчок болушу мүмкүн да, айтып кеткендей эле. Сиз болсо өзүңүздүн путюңузду, сиз өзүңүздүн максатыңызды өзгөртсөңүз болот да. Эч качан коркпош керек, то что сиз болсо бир кесип тандадыңыз, же силердин ордуңузга бирөө тандаса дагы өзүңүздүн жолуңуз бар депчи. Ошол үчүн ошо стереотип жок кылыш керекпиз да, то что 25 жашта мен уже все сформированная личность с финансами болуш керек. Өзүңө мындай бир чектөөлөрдү койбой, мисалы ошол эле кесип алмаштыруу, мисалы окууңду бүтүп кайра экинчи башка тармактагы окууга окусаң, бул жакшы эле нерсе экен. Анткени бул сага чынында жагат жана бул өзүңдүн тандооң, ушул жаштарга, негизи эле студенттерге, өзүн издеп жүргөн адамдарга, мектепти жаңы бүтүп аткандарга кандай кеңештериңизди айтып бере алат элеңиз жана кандай стимул бере алат элеңиз? Кандай кеңеш, стимулдарды, наверное, мен өзүмдүн тажрыйбамдан эле таянып айта алам, анткени болсо башында айтып кеткен эле ар бир кишинин өзүнүн жолу бар. Биринчиден, бул ката кылгандан коркпош керек да, анткени болсо биздин жашообуз это череда вообще ошибок да, потому что биз ошибаемся, кайра турабыз, башка бир когда жыгылгандан кийин в любом случае турасың да, то есть выше становишься. Ката алгандан коркпош керек, анткени болсо бир ката это не аяк эмес да, это не конец жизни, поэтому когда бир нерсе тандаганда аябай талдаңыз да, потому что жөн эле за толпой да, потому что башкалар так считают да, же башкалардын оюнун ойлоп мындайча айтканда бир нерсе популярдуу болуп атса, тренд болуп атса, анын артынан чуркап кетпей, өзүңө угуп, өзүңө кайрылып, өзүңө жаккан нерсеге мындайча айтканда өзүңдүн оюңду дагы башкалардан бийик койгонду үйрөнүш керек. Ооба, анткени болсо ушу кайра эле медиа сабаттуулукка келип калдык окшойт да, потому что ар бир нерсени талдаш керек да, потому что биз азыр социалдык тармак убагында жашайбыз. Аябай көп мындай аябай красивая кос обложка бар да, потому что баары эле бүт баарыңкы эле жакшы, меники эле жаман деген нерсе ой кеберде пайда болушу мүмкүн да. Эмнеге вот ал жака барып атат, эмнеге бул болсо мындай сонун успехтерге жетип атат, мен жетпейм дегенчи. Ар бир обложканын артында болсо же эмгек бар, же возможно жалган бар да. Ошол үчүн медиа сабаттуулук керек, баарына мындай всецело ишениш керек, ишенип эмес, өзүңө как это суроо берип, өзүңдүн свой путь находить, это нормально, потому что через пробы и ошибки это абсолютно нормальный опыт, да. Поэтому менин кеңешим, наверное, өзүңүздү укканга үйрөнүңүз, анткени болсо сизден башка өзүңүздү жакшы эч ким билбейт. Ката алгандан коркпоңуз. Стресс, депрессия, там коркунуч деген нерсе бул нормалдуу, анткени болсо тилекке каршы бизге көп давление болот да, басым болот да. Сен буну кыл, бизде болсо бияк жактан үй бүлө айтат, бияк жактан ком айтат, бияк жактан болсо социалдык тармактарда досторум бар эле бизге как жить, кантип жашаш керегин айтат. Биз болсо ооба деп эле жүрө беребиз, коркуп же ошо өзүбүздүн сезимдерге кайрылбай укпайчы. Поэтому коркпоңуз, каталар бул нормальный нерсе, эң биринчи өзүңүздү угуңуз. Сонун жыйынтыктай кетсек, ошол жана коомдун ою, досторуңдун ою, ата-энеңдин ою, дагы соц тармактардагы ойлордун баарын, ошо ойлорду өзүңө эле мындай ала бербей, ошо ойлорду мындай талдаганды жана мындай приоритет койгонду да билиш керек экен. Азыр сиз
коомдо кайсы тармакта иш жүргүзөсүз жана эмне менен алектенесиз жана ошол тармакта медиа сабаттуулуктун ролу кандай? Азыркы учурда мен жаштар уюмунда Айдия Борбордук Азия командасында иштейм. Биз болсо жаштар менен иштейбиз. Ар кандай тренингтерди, ар кандай сессияларды, семинарларды, короче, разный интерактивный образование кылабыз да. Бизде онлайн курстар дагы бар, вот подкасттарды записывать этебиз да. Бизде наверное, кайра возвращаться этсек, сиздин мурунку сурооңузга, бизде ошо система образования кээ эскирип калган болушу мүмкүн да. Анткени осы азыркы жаштар аябай прогрессивдүү да, мындай баарын билиш керек да, потому что уже азыркы жаштар төрөлгөндө колунда уже мобильный телефон бар да, то есть эпоха информация, маалымат убагычы. Ошондуктан биздин азыркы жаштардын түшүнүшүбүз керекпиз, эмне керек азыркы жаштарга. Анткени болсо биздин эң негизги максат бул биздин мисалы фонддун болсо жаштардын үнү угулуп, ар бир процессах принятия решения ар бир жакта болуш керек да жаштар мындай мамлекеттин жашоосуна мындай активдүү катышыш керек. И так эле активдүү катышышат, просто бизде, к сожалению, точнее тилекке каршы жаштар жөнүндө аябай көп стереотиптер бар да. Мисалы бизде вот мисалы эйджизм деген нерсе бар болуш керек да, когда кичине жаштардын үнү болсо мындай несерьезный деп эсептешет да. Хотя азыркы учурда статистикага карасак болсо 30% биздин болсо Кыргызстан жаштардан составлять этет да. Ошондуктан болсо жаштар ар бир тарапта болгон үчүн биздин болсо үн угуш керек да. Ошол үчүн биздин мисалы ком мен азыр ишим болсо жаштарга ушундай мүмкүнчүлүктөрүн чоңойтуу жана болсо жаштардын көрүнүмүн жана голосун слышимын да больше делать. То есть жаштарды угуу, жаштар менен иштөө. Да. Айдия командасына ийгилик каалайм. Келип бериңизге рахмат. Аябай кызыктуу болду. Мен өзүм үчүн дебат эмне экенин мындай ички түпкүрүн билбесем дагы мындай сырткы кабын билип калдым. Эми мен өзүм үчүн дебатка да көбүрөөк кызыгып, дебаттын структурасына кызыгып, келечекте ошо мен да бир дебатер болом деген ойлорум бар. Рахмат. Чоң рахмат чакырганыңыз үчүн. Аябай кызыктуу маектеш болду. Биз болсо көп нерселерди сүйлөштүк, көп нерселер жөнүндө. Мен сиздин да командаңызга ийгилик каалайм. Эң негизгиси биздин көрүүчүлөргө медиа сабаттуулук жөнүндө маалымат издегиле. Анткени болсо медиа сабаттуулук бул сиздин эркиндикке, наверное, ключуңуз да, поэтому медиа сабаттуулуу бололу барыбыз. Достор, биздин подкастыбыз жыйынтыктады. Бегимай өзүнүн окуясы, өзүнүн тажрыйбасы аркылуу дебаттар менен медиа сабаттуулуктун тыгыз байланышын жана азыркы иштеп жаткан азыркы алектенүүсү жөнүндө айтып берди. Силер медиа сабаттуулук эмне экенин билесиңер жана медиа сабаттуулук силердин жашооңордо кандай ролду ойнойт? Жана медиа сабаттуулук деген эмне? Мындай кыскача комментарий жаза кетсеңер сонун болмок.